Даарат алып жатып же бүткөндөн кийин күмөн саноо болот, жуубай калдым окшойт деп. Муну кантип жок кылса, жеңсе болот? Жакшылап даарат алың, шашылбаң. Полный суу менен тийгиздиңизби баардыгын? Даарат алганыңыз анык, чын. Мечитке келдиңиз же кичине басып өткөндө шайтан айтты да, бир жериң кургак болуп калды дейт да. Жок, ушундай, ошо суроо ушул да, ошол ушул. Аны укпаңыз, алганыңыз чын. Ал шек, ал якин ла язулу бишшак. Бизде эреже бар: алганыңыз чынбы, якин бол. Бул шек менен жок болбойт. Все, коркпой окуй бериң. Бир улуу аалымга ушундай шайтан васваса кылган экен. Даарат жакшынакай алып келем дейт, ушу оң чыканагың кургак болуп калды окшойт. Кайра бардым дейт. Барып, ошол чыканакты жакшынакай алып кайра келсем, сол чыканагың бир неме болуп калды, жетип жетпей калды окшойт деп шектене сала бериптир да. Кайра барып, бул жагын кылыптыр. Келсе, эми оң бутуң ушундай го дептир. Үчүнчү жолу барыптыр. Дагы даарат алса, дагы бир жериң деген экен. Айтыптыр шайтанга эмне деп өзүнө: бүгүн мен даараты жок намаз окуйм, Аллаху акбар деп, эмне болсоң ошо бол деп. Ошол күн болду дейт. Бүгүнкү күн өлгөнгө чейин шайтан азгырбаптыр уже. Мынандай кылып чечиш керек да мунучу. Болбосо мен кээ бирлерин билем да, ала берет бечара, кыйналып кайра бара берет, бул жака келе берет, кайра.